Assalamu alaikum. Бүгүн биз интернет кантип иштейт деген теманын үстүндө бир аз сөз кылмакчыбыз. Анткени биз үйрөнүп баштап аткан фронтенд тармагы веб-сайт жасоо болгондуктан, веб-сайт болсо түздөн түз интернет менен иштеп, интернет жок болсо бизге эч кандай маалымат бербей калат. Ошондуктан интернет жөнүндө кичине үйрөнүп алсак, келечекте бул кантип иштейт, биз жасап аткан веб-сайт каяка жүктөлөт, ал жака веб-сайтка киргендеги маалыматтар кайдан келет, же Google'га кирип бир маалымат сурасак, ал кайсыл жактарда сакталат, ошол кантип иштеп, каяктан келет, биз сурап аткан маалымат бир жерде жүктөлүп туруп эле биз сурагандай ошол жаша келеби, же ал жакта бир адамдар отуруп ошону бизге камсыз кылып береби, ошол нерселерди бул жактан үйрөнүп алсак болот. Ошондой эле келечекте бир компанияга иштеп калсак же өзүбүздүн веб-сайтыбызда кандайдыр бир мүчүлүштүктөр же каталар болуп, ал жерде бир нерселер иштебей калса, ошол нерсе интернет аркылуу байланышы бар бир каталарбы же башка нерселерби, ошол нерселерди дагы оңдоп түзөөгө, түшүнүүгө жакшы жардам берет деп ойлойбуз. Баарыбыз эле интернет колдонуп жүрөбүз, бирок кээ бир адамдар интернет кантип иштейт экенине кызыгып да көрбөшү мүмкүн, кээ бири чындап эле маалымат жок болушу мүмкүн. Анда эмесе кичине болсо дагы маалымат ала алат. Көпчүлүк адамдар интернетти бир булутка окшогон, асманда калкып турган бир түшүнүксүз, түшүнгөнгө кыйын болгон татаал технология катары ойлошот. Бирок бул болгону бир зымдардан турган, компьютерлерди бири бирине сүйлөштүрүп, байланыштырып берген технология. Мисал үчүн бир компьютерибиз Бишкек шаарында болсун, кийинкиси болсо Ош шаарында болсун. Мына ушул эки компьютерди бири бирине байланыштырып, бири бири менен сүйлөштүрүп, маалымат алмашууга жардам берген ушул интернет зымдары. Кээ бир компьютерлер өзгөчө болушат, алар 24 саат бою иштеп, бизге маалымат берип, кызмат көрсөтөт. Аларды сервер деп атап коюшат. Мына биз жасап аткан веб-сайттар именно ушул серверде жүктөлүп, ал жактан качан биз бул клиент деген өзүбүз колдонуп аткан компьютерден маалымат сурап бияка жөнөткөндө, сервер бизге ошол биз сураган маалыматты, файлдарды бизге бул жактан жөнөтөт. Эми ошол тынбай бизге кызмат көрсөтүп, биз сураган маалыматты берип аткан серверлер жөнүндө кичине сөз кыла турган болсок, аны бир чоң китепкана катары элестетсек болот. Ал китепкана 24 саат 7 күн бою бизге эшиги ачык. Мисал үчүн Facebook'тагы акыркы бир постторду же Instagram'да акыркы видеолорду же Google'дан бир акыркы жаңылыктарды көргүм келет деп бул китепканадан сурасак, ал китепкана бизге биз сураган маалыматты 24 саат бою бизге сунуштаганга, камсыз кылганга даяр. Эми ал китепканада көптөгөн маалыматтар, көптөгөн веб-сайттар болуп, анын ичине бизге бир нерсени табыш кыйынга туруп калышы мүмкүн. Эми ошол нерсени кантип, ошол маселени кантип чечишкен же кантип чечсе болот? Эми элестетели, үйдө отуруп алып биз google.com деп браузерге жаздык. Ал аркылуу биз Google'дун веб-сайтын көргүбүз келди. Качан биз google.com деп жазганда, парданын артында же компьютер биз үчүн эмне иштерди кылат? Ал жактан биринчи компьютерден сигнал ISP'ге кетет. ISP бул интернет сервис провайдер деп чечилет. ISP эмне десек, Акнет, Мегалайн сыяктуу бизди интернет менен камсыз кылган компаниялар. Алар сигналды кабыл алып, ал сигналды кийинки DNS серверге жөнөтөт. DNS деген Domain Name Service деп чечмеленет. Бул кадимки эле могул сары китепке окшогон нерсе деп элестетсек болот. Анткени бул сары китептин ичинде адамдардын адреси, телефон номери, контакттары жазылган болот. Ошол сыяктуу DNS дагы domain name'дердин google.com же facebook.com же башка бир сайттардын, кандай сайт болбосун, анын domain name google.com деген бул domain name деп эсептелет. Ошондой неймдердин адресин өзүнүн дата базасында сактаган сервер. Качан аны кабыл алганда, ал жактан өзүнүн дата базасынан google.com'га тиешелүү IP адрести табып, аны бизге кайра жөнөтөт. Дүйнөдөгү ар бир интернетке уланган компьютердин IP адреси болот. Аны биз өзүбүздүн телефон номер же почтовый индекс катары элестетсек болот. Ошол IP адрес аркылуу компьютерлер бири бири менен байланышып, каалаган маалыматты алмашып алышат.
Качан DNS өзүнүн серверинен Google'дун IP адресин тапкандан кийин аны кайра ISP'ге жөнөтөт. ISP болсо аны биздин браузерге жөнөтөт. Биздин браузер Google'дун IP адресин алгандан кийин эми ошол IP адрес аркылуу түп-түз Google'дун серверине байланыша алат. Бул IP адресте Google'дун албетте бүт маалыматтары ошол серверде жайгашкан. Биз түз маалымат алардан сураганда Google кайра бизге керектүү бүт файлдарды, маалыматтарды бергенде биз эми компьютерибизден Google'дун башкы бетин көрө алабыз. Бул жакта NSLookup деген сайт бар. Ал жерден бардык веб-сайттардын IP адресин көрсө болот. Мисалы үчүн азыр Google'дукун карап көрөлү. google.com карасак, бул жерде мынакей Google'дун IP адреси чыкты. Аны бу жерден копия кылып алып туруп ачсак, ошол IP адрести. Ал болсо ошол эле google.com'дун ошол пейджди, ошол страницаны көрсөттү. Кыскача айта турган болсок, интернет бул башка компьютерлерди бири-бири менен байланыштырып, маалымат алмашууга өбөлгө түзгөн зымдар экен. Масштабтуу карай турган болсок, бул Кыргызстандын ичинде эле эмес, бүткүл дүйнө боюнча байланыштырып турат. Ал бүткүл дүйнө боюнча байланыштырыш үчүн ошол зымдар суунун астынан дагы өтүш керек болот. Ошол суунун астынан өткөн зымдар кандай көрүнүштө экенин бул жакта Submarine Cable Map деген сайттан көрүп алсак болот. Бул ар кандай светтеги линиялар бүт ушул зымдар өткөн жерин көрсөтөт. Ал эми ошол зымдардын суунун астындагы көрүнүшү мынакей мондай жоон болуп көрүнүп турат. Ушул зымдардын ичинен 400 гигабайтка чейин маалымат миллисекундаларда ушул зымдар аркылуу жүрүп отурат. Бул көрүнүш болсо ошол зымдын кесилип ичинде кандай жайгашканы көрүнүп турат. Бунун ичинде жүздөгөн зымдар курулуп турат. Ал зымдар fiber optic деген зымдар, ичинде лазер аркылуу маалымат ары бери жылат. Качан биз өзүбүзгө керектүү болгон бир маалыматты же веб-сайтты интернеттен ачканыбызда, ал жана айтып кеткендей парданын артында сигнал жөнөтөт. Ал сигнал болсо суунун астынан, үстүнөн ысык же кургак жер, бардык жерден өтүп отуруп, бизге ошол маалыматтарды жеткирип берет. Ал үчүн бизге болгону мондай IP адрес керек экен. Ушунчалык бир бат убакытта жетип берет. Мына мондай жарыктын ылдамдыгынчалык ылдамдыкта бизге ошол маалыматтарды жеткирип берет экен. Мына ушинтип биз интернеттин укмуштуудай жакшы жактарын жана кандай иштешин көрдүк. Эми кийинки сабагыбызда буюрса ошо биз айтып аткан веб-сайттар кантип иштейт экени жөнүндө сабакты улантабыз. Ага чейин көрүшкөнчө жакшы калыңыздар.